Алейкум, урматтуу Таш Көмүр шаарынын тургундары жана меймандары! Өзүңүздөр билгендей, 22-декабрь 2023-жыл. Өзүңүздөр билгендей, Рыскулов Арсен экөөбүз рак оорусуна чалдыгып, микрорайондо кайрымдуулук марафон уюштурдук эле Кыргыз жаш күч коомдук биримдигинин атынан. Жалпы түшкөн каражат 47 405 сом акча чогулду. Эне демекчибиз, баарыңыздардан Аллах ыраазы болсун. Эч кимиңиздердин жакыныңыздар оорубасын, балдарыңыздар бешенеңиздерде аман болсун. Баарыңыздарга терең ыраазычылык. Сиздерге чакан отчет. Кыргыз жаш күч коомдук бирикмесинин атынан ыраазычылыгымды билдирем жана Эрик Орозбаевдин атынан терең ыраазычылыкты билдиребиз. Ошондой эле биз баягы элдин ишеничин ак жана так аткарып келебиз. Сиздерге Аллах ыраазы болсун. Эч бириңиздердин жакыныңыздар оорубасын, катарыңыздар кемебесин. Урматтуу элим, таш көмүрлүк жердештерим жана меймандар, мен силерге терең ыраазычылык билдирем. Ушунчалык колуңардан келген жардамыңарды аябадыңар. Силер эч убакта оорубагыла, ден соолукта болгула, бала чакаңар аман болсун. Баардыгыңарга бакыт таалай тилейм. Рахмат айткыбыз келет ушу жаш баланы колдоп, бүгүнкү кечке чейин турган ушу Нурбекке рахмат, жаштардын коомуна рахмат, Эрикке рахмат. Ушу колдоп, бизди кечке чейин жардам берип, ушу чогултуп, ушу акча анча мынча ушу Арсенге жардам берсе жакшы деп ойлойм. Кудайым ушу шыпа берсин, жакшы болуп кетсин. Рахмат чоң элибизге.